Салам, достор! Жаңы проект старт алды, Альберт Хейдж деп аталат. Бул жерде регистрация болуп алдым. Регистрация болуп киргенден кийин мына ушундай сайттын түзүлүшү. Бул жерде VIP тарифтер менен иштешебиз. VIP тарифтердин баалары 4,5 доллардан башталат. 4,5 доллар VIP 1 болсо, прибыли 1,8, 10 доллар VIP 2, прибыли 4. Ушинтип прибыльдар жана депозиттер барган сайын жогорулап кете берет. Бирок риск бар, гарантия жок. Перезарядка деген жерде ушул криптовалюта түрүндө депозит жасалат. Андан соң VIP тарифи ачылат. Кайсы тарифке депозит болсо, ошол тариф ачылат. Андан кийин үстүнөн басып, «Завершить» деген баскычты басышыбыз керек. Задание аткарып берет, прибыльди чыгарып берет бизге. Прибыль чыккандан кийин мына «Завершенный» деген жака өтөт. 1,8 доллар прибыль берилди. Эми муну кайра дароо чыгарып алсак болот. Ал үчүн бул жерге регистрация учурунда пароль түзгөнбүз, ошол пароль жазабыз. Ал эми «Кошелек» деген жерге адрес жазабыз. Адрести Binance биржасынан алсак болот, Трон же USDT TRC20 адрес алсак болот. Мынакей, Трон. Андан соң бул жерге коебуз, «Подтверждать» баскычын басабыз. Андан соң бул жерден «Назад» басып, бул жерден «Профиль компания» деген жерден компания тууралуу маалымат алсак болот. Супермаркет, Нидерландиядагы супермаркет экен бул. VIP тарифтердин баалары дагы бул жака жазылган. Андан сырткары бул жерде Телеграмдан служба поддержкага түзмө түз кайрылсак болот, официальный каналына катталсак болот. «Команда» деген жерден реферальный ссылкабызды алабыз. Биринчи линия үчүн 13%, экинчи линия үчүн 2 жана үчүнчү линия үчүн да 2% компания бизге төлөп берет. Бул жерде болсо «Финансовый запись» деген жерден биздин депозитибиз жана выводубуздун историясын көрө алабыз. Жалпысынан мына ушундай сайт боюнча. Азыр болсо биз акчабыздын түшкөн түшпөгөнүн текшерели. Мынакей, эми түштү окшойт, обработкада турат. 1,8 доллар. Мынакей, достор, акчасы дагы келип түштү. Риск бар бирок.